Бул жерге бүгүнкү аземге Чүйдүн болгон эме райондорунан келишти. Эң алыс жактан биягы Кеминден келишти жигиттер, биягы Сокулуктан келишти, Жусамырдан келишти. Бүгүн, кудай буюрса, командадан бир 25тей команда ойнойт. Бул ынтымактыкы эч кандай демөөрчү, эч кандай эч ким бул нерсени өткөрүп жок. Бул нерсени таза 89дар арасында байгенин акчасын чыгарып, ошо байгени өткөрүп атабыз, кыскасы ошо. Бүгүн эми, кудайым буюрса, кайсыл муун активный болсо, ошол муунга ушул ынтымакты үзбөйлү деп, ошол муунга өткөрүп беребиз. Бул нерсе бир айылдан башталган, Байтик айыл өкмөтүнүн жигиттери баштаган. Андан кийин ошо айыл бир айылды конокко чакырып, ушинтип атып, кудайым буюрса, азыр бир 25тей айыл чогулганбыз. Анан бүгүн дагы аземге Суусамырдын балдары, Кеминдин балдары, Токмоктун балдары, Кант жактын балдары келип кошулуп атат. Буюрса, жылдын аягына жетпей Чүйдү чогултабыз деген ой бар.